Кыргызстанда 41 сутка ичинде коронавирустан 18 адам каза болду. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматованын айтымында жаңы катталгандар аймактар боюнча төмөнкүдөй бөлүнөт. Бишкек шаары боюнча 9, Ош шаары 4, Чүй облусу 2, Ош облусу 1, Талас облусу 1, Ысык Көл облусу 1 учур. Коронавирустан каза тапкандардын жалпы саны муну менен 1340 жетени түзүдү. Өлкөдө 41 сутка ичинде аталган элдеттин жаңы 668 учуру катталды. Алар Бишкек шаары боюнча 118, Ош шаары 80, Чүй облусу 82, Ош облусу 50, Талас облусу 24, Нарын облусу 15, Ысык Көл облусу 157, Жалабат облусу 115, Баткен облусу 27 учур. Кыргызстанда ушуну менен коронавирус жуктургандардын жалпы саны 34512 жетти. Бүгүнкү карата бир суткада 1047 бейтап айыгып ооруканалардан чыгарылды. Илдеттен айыккандардын жалпы саны 23343 адам. Ош облусунда 6 айга жете турган дары-дармектердин запасы бар. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Байыш Юсупов билдирди. Анын маалыматына караганда, учурда облуста 3 айга жете турган коргонуу каражаттарынын запасы бар. Кара Суу районунда 29 жерде 1087 орунду күндүзгү стационарлар жана 5 жерде 173 орунду изолятордук дарылоо мекемелери иш алып барууда. Эске салсак, ушул жылдын 20 июлунан тарта Ош облусунда 5700 кереветтүү 300гө жакын күндүзгү стационардык мекеме ачылган. Ал эми Белоруссиянын президенти Александр Лукашенко коронавирус менен оорду. Бул тууралуу РБК кабарлады. Басылманын маалыматына ылайык, өлкө башчысы коронавирустун симптомдору жок эле жабыркаган. Мен буга чейин айткан сөздөрүм үчүн кечирим сурайм. Акыркы убактарда көп сүйлөгөнгө туура келип жатат. Бардан кызыгы, силер бүгүн бутунда туруп эле коронавирусту жеңип чыккан адам менен сүйлөшүп жатасыңар, деди Лукашенко. Улуттук коопсуздук тутумунун бөлүмдөрүнүн жетекчилери менен кызматкерлерин алдында сүйлөп жатып. Лукашенконун айтымында ал коронавирус менен ооруп айтканын дарыгерлер айтышкан. Башка кабарлардан: Россиянын салык кызматы жана Федералдык коопсуздук кызматы Екатеринбургдагы Кольцово аэропортунан Кыргызстандын жаранын жана орусиялык аялды бир чемодан акча менен кармашты. Бул тууралуу Орусиянын басылмалары жазды. Белгилүү болгондой, чемодандын ичинде 79 миллион рубль акча бар болгон. Алар 27 июль күнү Бишкекке учуп кетүүнү көздөшкөн. Басылманын маалыматында эркек киши Кыргызстандын ИИМнин ардагери болуп саналат. Ал жана анын шериги ушунчалык көп акчаны кайдан алганы боюнча түшүндүрмө бере алышкан жок. Аларга карата протокол түзүлүп, Россия Федерациясынын валюта мыйзамдарын бузуу беренеси боюнча административдик иш козголду. Алынган акчаны өлкөнүн бюджетине түшүрүү пландалууда. Ош Сары Таш Эркечта унаа жолу кыймылга ачылды. Унаа жана жолдор министрлигинен билдиришкенде, кечээ трассанын 3 бөлүгүн сел каптады. Айрым жерлерде селдин бийиктиги 2 метрге чейин жетти. Суу ташкынынан улам Сопо Коргон Терек жолу да жабылган. Кызматкерлер өз мөөнөтүндө тазалоо иштерин аткарышты. Мындан улам Тилке түндө кыймылга ачылды. Азырынча селден жабыр тарткан адамдардын бар же жогу тууралуу маалымат жок.